Эле футболисттердин, оюнчулардын жеңиши эмес, бүткүл кыргыз эли үчүн. Бүгүнкү оюн биз үчүн маанилүү болду, себеби дегенде дагы да болсо биз шансыбызды, буюрса, дагы эмки төртүнчү этапка өткөнгө биз бүт күчүбүздү жумшайбыз. Бүгүнкү мындай бал сыяктуу жеңиш болду деп эсептейм. Азия чемпиондорунан кандай тажрыйба ала алдыңар да? Анткени булар эки жолу Азия чемпиону болгон, анан мындай бүгүн жеңилип атат, ири эсеп менен жеңип атасыңар. Ооба, албетте, бүгүн бул эки жолку Азиянын чемпиону, ошондуктан биз бүгүнкү оюнду жеңгенибизге чын жүрөктөн кубанычтабыз. Дагы да ушундай оюнду көрсөтө берсек, буюрса, биз алдыга чыгабыз. Ошон үчүн дагы дагы көбүрөөк машыгып, ушундай жетишкендиктерге жете берели, буюрса. Бирок Мардонду куттуктагым келип атат. Мардон менин жакын досум, экөөбүз бир комнатада, бир бөлмөдө экөөбүз чогуу жашайбыз. Жеңиш алып келгенине.